Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Matto Teskavar kanalının görüşçüleri salamasızlar mı? Doğanlar, köngül burunuzlar. Bugün dağı bir oşko jakınkı yerden 5-ci kilometreden satıla turgan Mansart tivindegi daap tayar bolgon üydü sizlerge körsötöbüz. Anın üçün sizler oştan çıkıp Furkat tarapты gözdöy jürөт экенсиздер. Furkattan Mady tarapты gözdöy biraz ile jürgön bolsoңuzlar medrese may kuyuşu jaylar var. Andan beri biraz ötkön bolsoңuzlar жолдун сол капталында унаа жуучу жай, ага жанаша береке азык-түлүк дүкөнү жайгашкан. А бул жерден өткөн болсоңуздар билесиздер, Мамат айылы андан ары Кыргызчек, Асанчек, Бешмойнок тарапка чыгып кетесиздер. Ал жака жүрбөстөн мына ушул автомойкага эле бет маңдай Эралиев Турсунбай көчөсүнө, тетиги көчөгө оң капталга бурулуп, ичкерки тарапка кирет экенсиздер. Мына ал жерде эле жайгашыптыр сатыла турган үйчү. Жолго жакынкы жерде жайгашыптыр. Жүрүңүздөрчү, ээси бизди күтүп турат. Biz sizlerge aytkanda içkerki tarapka bol joldu 50 metreden biraz köbürök ele jürdük. Eki ача көчөгө келет экенсиздер. Сиздер бул жерден түз жүрбөстөн, мына ал тарапка жүрбөстөн, сол тарапка бурулсаңыздар, тетиги крышасы кызарып түргөн жаңы үйдү көрүп атасыздарбы? Жаңы эле жабылганча. Мына ушул үй 5-ci километрде Фуркаттын жанында ошко жакынкы жерде сатка коюлуп тур. Кулакты төшөп турсаңыздар, мына мындай жакшы бир жерден үй издегендер болсо, балким сиздердин коломтооңуздар мына ушул болуп калар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Таксыр кандайсыз? Аллах шүгүр өзүңүздөр. Кудайга шүгүр, кызматка чакырган экенсиз. Ооба, ошо кызматыңыздар бизге. Бул мынау асфальт жолго бир эле мүнөт экен да бул жериңиз, а? Ооба. Ичкерки тарапка киргенде. Ооба. Эки ачма көчөдөн сол тарапка жүргөндө дагы тупик көчө болобу? Ооба, ошо бул жер тупик болуп калат. Мына жагы жашыл. Ал кошубуздуку. Көчө бүттү ушул жерде. Бүттү ушул жерден токтойт. Тынч жер экен да, жакшы. Аябай тынч. Үйдү сатып атасыз? Сатууга чыгардык элек үйдү. Даярдап койдуңузбу? Даяр эле, буюрса кире бериңиздер. Канча соттук жер болду ака? 5.07, 5 да. 5 соттук экен да? 5 сот. Мынал бекем кирпичтен салынган үйбү? Ооба, ушул, ушул. Варата сизге карайт демек? Сизге карайт. Границасы кандай болуп калат? Ошол бул үстөк квадрат кошо деген бери, эми песко блоктон модерге чейинчи. А, демек мынал песко блоктон? Мына мына. А бул тарабы болсо мына навесичке чейин келет экен да, туурабы? Ооба, ошол. Эки ачма ворота бар экен. Бар, бар. Кирип чыкканга дагы эшиктер коюлуп турат. Калитка бар. Ушул жерден чыгып эле эми Фуркатка кызылдаган бойдон кирип бара берет экенбиз. Ооба, 5 мүнөт эле. 5 мүнөт. Кана жүрүңүзчү. Ичкери кире берели. Кириңиздер. Бисмилла. А, бул тараптан ылыйга түшүп барат экенбиз. Ооба, бир аз. Келиңиз, таксыз келе бериңиз. Бисмилла. Охо. Үйдү жаңы эле салдыңызбы? Жаңы эле салынды быйыл. Канча жыл болду буга? 2 жылдын айланасы болуп калды. Бүттү иштери? Биринчи этажы полный бүттү. Кудай буюрса экинчи этажы деле бүтөйүн деп калды, аз-маз иштери бар. Бул мансарт экен да ошондо? Мансарт. 5 соттук жерде жайгашкан. 5 соттук жерде жайгашкан. Кошумча курулуштар жокпу? Бир эле, ооба, навес салынып аткан жерден токтоп калды, ошол боюнча эле калды. Капталкы тарабында курулуш бар экен. Ооба, бир аз алды стежка болуп. Жер кеңири экен да анда? Жер алды кеңири. Бул тарабы кенен экен. Курулуш кылам десеңиздерчи. Бул забор сизге карайбы? Полный бардык айланасы полный бизге карайт. Документальный дагы өзүбүз дагы курганбыз да. Демек песко блок сизге карайт. Ооба, бизге карайт. Мына ал тарапта бир эшик турат, арык өтөбү ал жерден? Нары жакта дагы арык, уну дагы өзүбүз курганбыз, арык бар. Агым суу бар? Ооба, арык өтөт. Крант бар экен, таза суу барбы ака? Ооба, бар, бар. Свет бар экен, жолго жакын экен. Жолго жакын. Келиңиз андачы. Узун турасы канча болду үйдүн? 10.5-га 8.5. 10.5-га 8.5. Биринчи кабатта канча бөлмө бар? Эми жашай турган 3 комната, 1 зал, 1 детский комната, 1 кухня бар, анан санузел бар. Биринчи кабатта? Биринчи кабатта. Ошол үчөө бүткөн азыр. Экинчи кабаттачы? Экинчи кабатта өзү 4 комната бар, 1 холл, 3 спальня кылып койгонбуз. Жогоруну бүткөрүп чыгып алсак мунуңуз бир кыйла чарчатат экен да анда? Ооба. Крышасын эмне менен жапкансыз? Металл черепица. Тиники? Тиники, да. Картон муздар коюлуп тур. Өстүн да бүткөрүп коюпсуз. Бардыгы. Фасад иши эле калып тур, дейм, а? Бир боговария. Ооба. Светтер дагы бүт, баарын караңыздар, тетигиндей кылып, высотадан, бийиктен алып келиптир. Өстүрмөлөр бүтүп, ичкерки ремонт ордуна бүткөрүп коюптур. Сезон пояс сумба бар экен. Бул мансарт болгондо, междуу этаж эмне кылгансыз? Утепление болгон, полный. Утепление болгон. Полный ба. Стекло батаны. Жүрүңүзчү кана. Пластик терезелерди коюп коюпсуз эми. Ооба. Бул эшигиңиз мурон эшикпи? Күлүштөп кете беребиз. Ооба. Лестница 500 пенкадан көтөрүлөт экенбиз. Ооба. Келиңиздер, кана.
İçkeri gire verelim. Ağa bismillah. Birinci de üyümüzü çakılıralı. Ondan arı koşumça kuruluşlarınızlara girip aramız. Buranın eşikler koyulup dur. Buna uşul cerden gire tekensizler. Bismillah. Assalamu aleyküm. Aaa. Canına bir tutur da bunumuz. Ağa. İçinin bit görüp girgeninizde kança bol kaldı? Bir yıldan aşağı bol kaldı. Buna bırak ne oldu? Kasipetkiler az ile oldu. Buna bir yıl bol ilik. Bir kıştan yem çıkmışız lan da. Bir kıştan yem çıktı bu. Okşoş kayıtta geçikler de koyuyoruz. Ağa. Bu ne mi girgende pirkoşkanan bu tarafı koridor olup ketetken de bunumuz. Kaya. Gabrazni olup içkerki tarafı. Ha bu tarafında lesinse var mı? Lesinse yukarı çatır var. Ha karkasını bit görüp koyuyorsunuz bunu da. Karkası var. Afşukası ile kalıp durdu. Afşukası. Polun üstünde cıgaç nemeleri, perilaları polun alıngan, dayar. Ha materyalini alıp koyduğunuz bu? Dayar üstünde var vardı. Anı da kursusak bulut da tura mı? Az yukarı çıkıyor görüyoruz Allah kalsın. Kana, tuğandar, bana ki, Lesinsa'dan içkeri girgeninizlerde Pirokoşka anan bu tarafı koridor bulup ketetken Lesinsa'nın ikinci kavatka çık uçu ceri girgeninizlerde 10 kapitalda avtomatlar her bir bölümü özünçü toçkalar, külçatırlar, bağrı koyulup dur. Bula mi, koridorda atayın kraska kılgan okşak ileniz. Ağır yılı, ağır kanday kılam de. Şimdi oldu. Polonu laminat kılıp siz. Laminat. Bir çetten başta vereyim lan, bu sol tarafımız kanday bölümü. Sanuzel. Sanuzel. Ana. Oho. Onun türlü nazatkan adam var bak. Bardağı var. Yoksa. Mesli septik var demek. Var. Bucakta bozul var eken. Bardağı işteydi valla. Poldan sonra... başta patolog için kafeliken vannalar koyulup dur. Bu tarafına olsa alın tarafına yine fortuşka koyulup dur. Patologu MDF mi plastik mi? Plastik. Plastik. Vıçka var eken ha? Var. Vıçka var eken, Ariston var eken, kirmaşine var eken, rakabine var eken. Var, bardağı sıfımız asıp olmuyor. Var var. Жакшыкен да мынакей. Караңыздар. Кийинен санузел бар экен. Киргениңиздерде эле сол капталда биринчи эшикте. Бул эшиктен чыккан болсоңуздар жанаша дагы бир бөлмөгө кирет экенсиздер. Бунуңуз кандай болду? Бул кухня, бул бөлмө. А, бул тарап жаңы кухня экен. Кухня мебелден жаңы эле койгон окшойсуз. Ха, ошол бул бир жылдан ашып калды бул эле. Фартуктарын кафе деп коюпсуз. Ха. Эми үйүңүз мындайча айтканда алган адам кирип эле жашай берет экен да? Ova yudun artından anlay gazın türbası girgen gaz balonca sırttan koyulan anlay görüntüde hlantin artında ya. Bu cere gazın planı var, gaz koyulatır bence. Gaz gelgen masal şu yüzden ulak koyuyoruz. Gaz balon arttan koyulat da yudun artında. İçkeri koyuyor dediniz? İçkeri koyuyor, biz yapasın. Buna fartuktu görme taslar mı? Diyeteki taraftan fartukta toçkalar koyulup dur. Ana gelgende halatinin altında atayın gaz bulundun girişi şlangalarındağı kopsuzluk ereceğisini saktap içkeri tarafa çıkarıp koyuşup dur. Gaz gelip kalgan bolsa je gaz bulan koygon bolsoңuzlar mana ушул жерден иштете берет экенсиздер. Бул жердечи. Вытычка жогорку тарапта даяр экен. Патологтору кандай болгон? Гипсокардон. Гипсокардон. Каласага бой, каласак краска эмне? Бул бөлмөңүз узун турасы канча чыгып калды кухня? 3.30га 4. 3.30га 4. Мойшуча бойлорду каптапсыз. Дубалдар мойшуча бойлор. Күн батыш тарабында эки ачмай пластик терезе, подоконник, занавескалар. Полуңуз кандай болгон? Бул линолеум, полу ушул комнатага. Линолеум. Түнү фалька салгансызбы? Полный бар. Стяжка болгонбу? Стяжка бар. Болду. Кухня мебель калат ака? Калат. Болду, жүрө беребиз. Кухня, бул бөлмөдөн чыксаңыздар, пирхошка, коридор, кайрадан кийинки бөлмөлөргө кирет экенсиздер. Бул ортоңку бөлмөңүз. Кандай бөлмө? Зал. Зал, конок бөлмө. Конок бөлмө. Бул жагы ремонту башкачараак экен. Biraz başkaça. Размери kaç açıp kalat uzun turası? Bu dele şu 3.30'a 5.25. 3.30'a 5.25. Evet, tasas. Bunun aboylarını atayın mı lan şunday kılığını okşuyoruz? Şunday, kombinasyası. Kombinasyası alıp. Patologlarımız gipse kordon eken. Ova. Anın da sırtından aboyu kaptapız. Plintuslar, safitler buna karanızlar. Jogorku tarafına her kanda çüştü safitler koyuluptır. Vıtışkalar her bir bölmede ketiptir. Ортоңку тараптарына болсо люстра же лампочка коюп алсаңыздар болот экен. Ал эми бул жагы болсо күн чыгыш тарабында дагы бир эки ачмай пластик терезе, подоконник, занавескалар баары коюлуп тур. Занавеска внутрине кеткен окшойт. Ичкерки тараптан. Ооба. Полу кандай болуп калды бул жак? Бул эле ламинат. Бул жаңы ламинат экен. Эшикке төп келген мындай плинтустар коюлуп тур. Залдан чыксаңыздар кайрадан дагы бир бөлмөгө кирет экенсиздер. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө? Ошо детский бөлмө. Балдар бөлмөсү, чакан. Балдар бөлмөсү. Аларга стол стулду да койгон экенсиз атайын. Ооба. Күн көйбөт экен да бул, а? Күн көйбөт атайын. Кышындасы бай жылуу боло турган бөлмө экен. Атайын балдарга ушундай. Размери канча чыгып калат? Бул бөлмө 3x3 болот.
3'kü 3. Maloşni svettegi moyshcha boylar, patolog bolsa gipsokardon eken. Aldıqı tarapta plastik terezde, patokolnik, zainveskalar, bul jaqta dağın poçkalar, kulçatırlar, bari koyulup tur. Polunuz laminat eken. Bul jaqta laminat. Bul jaqta laminat eken. Qana, eşikte jabalıp jürüngizler, tuğandar. San üzel, kuhne, andan çıkkan bolsoñızlar, bul tarapta bolso zal, aga janaşa baldar bölmesi bar eken. Andan ары экинчи кабатка чыгып кете берет экенсиздер да? Чыгып атабыз эле. Мунун алдыйында эмнелер бар эми? Бир полка кылып койсок болобу? Бул жерде футбол бар. А подвал бар ба? Подвал бар. Мына ушул залдын түбү полный футбол. Высотасы 1.40. 1.40 бийиктиги. Бийиктиги. Демек мына лестница турган жердин ылдый бүт бары подвал. Бардыгы футбол, алдыда стяжка болгон. А даяр экен да ал жагыңыздагына? Ход мына ал жерден окшойт. Ошол жерден. Буадагын ресницаларды уюштур коюпсуз. Там агачтарды буюм тайымдарды ушак коет экенбиз да. Салатын аркы берки. Лестницанын түбү дагы жөн калбаптыр туугандар. Буну дагы план проект менен иштеп чыгыптыр. Мына ушул лестница менен экинчи кабатка чыгабыз. Экинчи кабатты дагы сиздерге көрсөтүп берели. Каркасыны даярдап коюпсуз эми мунун. Каркас. Обшивкасы бар дедиңизби? Бар жогоруда. Жүрөсүз гана. Экинчи кабатка көтөрүлөлүчү. Документтер кандай болду шеф? Документтер бардыгы бар. Кызыл китеби бүткөн. Архитектурадан 89% деп беришкен буюрса. Оо, бул жакта кинин-кинин бөлмөлөр экен да бул тарабыбыз, а? Мансартный жагы. Мансарт. Высота канча чыгып калатыз мынаңыз? Бул жер 3. 3'тен өтөбү? 3'тен жогору, 3'тен жогору. Ана түгүнө адам бою болот да, түгүнө барса. А бул эми лестницадан жогору чыктык биз. Экинчи кабатка көтөрүлгөндө бул сол тарабыбыз кандай бөлмө болот эле? Бул жерде эле ошо спальня деп пландаган элек. Бул жерден гипсокордон менен тособуз деп. Жеңил конструкция менен бөлүп алабыз. Жеңил конструкция. Бул тарапта утеплениялорду, потолокту бүтүрүп. Полный, дап даяр уже. Склада койдуңузбу? Полный. Анын сыртынан баягы өзүнүн атайын материалдарын коюпсуз. Ар бир бөлмөдө бирден терезе бар экен, дейби бул жакта дагы? Бар, бар. А мына таштамайлар кандай болгон буларыңыз? Бул таштамайларды айтып жатайын. Бириси ошо мына экинчи этаждын полуна, бириси баягы төмөндөгү турган биринчи этаждын потологуна болгон. Экөө бири бирине титиребейт да потолокчу. Ылдыйдыкы өзүнчө, жогоруну өзүнчө. Өзүнчө болгон. Шум угулбайт. Шум угулбайт. Мына ал баягы чуйскы вариант болуптур да мына сиздики. Аны дагы ичинен утепление кылып коюпсуз, а? Утепление. Скваталар таштап, бүт жабдыктар ташталыптыр. Чыкканда дагы бир бөлмө экен бул тарабы. Андан чыккан болсоңуздар, андан кийинки бөлмөлөргө кирип барат экенсиздер. Эми полу бүтпөгөн мына эле калыптыр да? Шул эле бар, э. Калган бүт бары бүтүптүр полу. Бардыгы полу бүткөн. Бунуңуз кандай бөлмө болот эле? Бул деле ошо спальня болгон элек. Экинчи кабат уктоочу бөлмө болот экен да анда бир гана. Булар кеткен турбалар неменики? Дымоход. Вытышканыкы. Вытышка. Аны дагы баягы айландырып ороп чыккан экенсиз да. Залакасы тийбесин деп. Монтаждары бүтүптүр, шыбактары бүтүптүр, экинчи кабатындагы утеплениясы бүтүптүр, полу бүтүптүр туугандар. Шпаклёвка калыптыр, дейби? Ооба, шпаклёвка жогоруга эми гипсокардон урат болду. Гипсокардон урсаңыздар, аны дагы утеплениясын бүткөрүп коюптур. Бул андан ары кырчага чыгып кете турган кот окшойт. Ошондой. Полду болсо лактайсыздарбы, краскалайсыздарбы карап көрөт экенсиздер да. Мынал размери канча чыгып калат азыр? Бул жер деле ошо төмөндөгүдөй 3.30га 4 бекен ушундай. 3.30га 4. Жакшы, андан чыксаңыздар бул тарап. Бунуңуз? Бул бир аз 5.50 экен ушундай узуну. Анын бул жагы ошо 3.30да. 3.30 эми стандарт кылыпсыз да баарына? Бул зал. Зал, бул холл болот. Чыкканда. А мынал материалдар ошо мына лестницаныкы. Жанагы сиз айткан материалдар окшойт. Бардыгын комплект алгансызбы муну? Бардыгы жетет, ошо ступенькалары мына. А бул баягы айланып чыккан жерине кесип кое турган жери дагы бар окшойт. Кесиле турган жери. Муну таштайсыз да? Ошол кыркылып ошол жерге коюлат да. Ошол бойдон ошол жерге калат. Бул дагы бир эшик турат бул жагыңызда балкончук барбы? Балкон пландадык элек балкон. Демек ээси алып калса кылып алса боло берет. Ээси алса болот. Мурудан даяр эле кылып коюпсуз. Почти даяр. Чыгарып жогорку тараптарындагы крышага кошуп туруп жабылыптыр. Пластик эшиктер коюлуптур мына мындай. Залдан кааласаңыздар отуруп андан ары балконго чыгып кетсеңиздер болот экен да. Антенналар, зымдар, монтаждар баары түшкөнбү? Бардыгы түшкөн. Антеннанын аркы берки. Келиңиз, акыркы бөлмө кандай болду? Бул жагы ошол детский. Бул жагы детский болгон. Экинчи кабаттагы детский. Экинчи кабатта детский деп. Мына ал жанагы лестницанын таякчалары. Перилалары, полностью даяр. Бүт баары даяр экен. Булардан майдасынан баштап чоңуна чейин бүт баарын алып коюптур. Лактап, жабыштырып, установка кылып койсоңуздар даяр экен бул жагыч. Күнчыгыш тарапта демек ар бир бөлмөдө бирден терезе бар экен да? Пластик терезелер. Жүрүңүз, кана.
Bu sosedler jakşı ile bakar? Sosedler öte jakşı. Kulayga şuur sosedler. Şarga kaçı mütte girip arabız? Şarga bir 10 mütte girip arabız buyursa. 10 mütte jetpey. Maçtan azlar menen bir 10 mütte jetpey girip arası var. Balabakçağa cüyle barat ekemiz? Balabakça jakın. Öte jakın. Cüyle barası var. Meşit var mı? Meşit o. Meşit Balabakçanın da bir anda var. Meşit var. Meşit Marşrut var. Taksi var. Karaskoy maşrutu var. Bulcağa toltıra. Kattayt. Kurgula su dışında kattayt. Su tokta boyu? Su tokta boyu. Gaz emi TTG tarafa gelip kaldı emi? Gaz baka bizge geldik. Bu tarafta naves siniz? Naves, arca, tuvalet. Anız acı atkana. Üydün artına kaça metre jer taşladınız? Ekiden aşık taşılgan. Sanak balkon tarafı değil mi? Balkon tarafı. Bu üyünüzün gün çıkış tarafı olup kalatken de şunda. Buna ki. Görü atastar mı? Bekem kirpiç, sesme poiz, tumba. Sizler joğurku tarafta görgün. Janakı ar bir bölmede birden genen terezeler. Östürmelerden bağırı bütkörülüp, anamdaya kılıp, daha yargılıp koyup koyup durur. Bu jağınç. Bu üyde... Nege satı otan sakin? Eme, oşu şartka baylanıştı. Satıp, başka jaktan üye alamaz degen oy bar. Eme biz sırtka çıkıp ketebiz. Oşu baylanıştı. Başka üye alayın da otas. Sırtka çıkıp ketebiz. Sebebi oşul. Bu da bayağı görarmandarga kızıktı soru da. Ova. Oşol üçün berip koydum sizge. Basını kança deyiz? Emnesi ketet, emnesi kalat, oşol ordağın basa belgele ayıp koyunuz. Bu jerde öz-özünün buyumdarına ketet. Kalganın alı son üzerinin içindeki yanan jogorda turgan perilalar, spikların polunu şul jerde kalat. Bardığı. Anan kuhnyada mebelney bardığı kalat. Üydü kaltırat ekeniz de? Üydü kaltırat. Taza. Kança deyiz? Basın 75 bin dolar da otuz. 75 bin dolar? Kemi var baka? Kemi bulup duysa. Variantı var mı yok mu? Yok, variantı yok. Ben yol doğru, koyu veri yol doğru. Yok, anlayın derse. Nak söyleştirdik mi? Nak öyle bu olsa. Jetpack alanına maşine versek bulu verir mi? Kandayız. Jetpack alanına una versek bulu verir mi? Yok, anlay variantları yok. Şıtır iken de değil mi? Sizinle söyleştirdik yolu, bir ele. Tuğandar, 75 bin dolar. Kemi var eken, variantı da abmeni koyup eriyor deyip sürav etekensizler. Nakka söyleşti etekensizler. Dap dayar, san üzerinde gördüğünüzdür, kukinyanı gördüğünüzdür, ısık su, muzdak su, septik deyistir ve barın tavat etekensizler. Gaz bulundu dağın artkı tarafa koyup, anı dağın şalangalarının girgisi koyup dur. Lesin sanın dağın materyalını alıp, dayardap koyup dur sizler geç. Kemi var eken, kemi söyleştiğinizdür bol etken. Canakı, Moyka'ya geldiğinizdür o Moyka kaç. Oşodan eleç, on tarafa burulsanızdır, yüge tez ile girip geletekensizler. Soğudanızlar dilesin. Aman bolunuzlar. Rahmat sizlere daha.